Борбор Азиядагы Америкалык университети — Кыргызстандын мыкты жогорку окуу жайы. Борбор Азиядагы Америкалык университети Чыгыш Европа жана Борбор Азия өлкөлөрүнүн QS рейтингинде 138-орунду ээлеп, Борбор Азиянын университеттеринин мыкты ондугуна кирет. Борбор Азиядагы Америка университети гуманитардык илимдер тармагында билим берүүнүн америкалык системасы боюнча окуткан биринчи окуу жай. Университетте окутуу негизинен англис тилинде өтүлөт жана насыя сааттардын системасы колдонулат. Окутуучулардын штаты дүйнөнүн ар кандай өлкөлөрүнүн 200дөн ашуун жогорку квалификациялуу доктор жана магистр даражаларына ээ профессорлору менен окутуучуларынан турат. Жогорку окуу жайдын бүтүрүүчүлөрү эки диплом алышат: кыргыз мамлекеттик үлгүсүндөгү жана АКШда аккредитацияланган Бард колледжинин дипломун. Окутуунун академиялык программасы бакалавриаттын 15 жана магистратуранын 10 адистери боюнча алып барылат. Бакалавриат. Магистратуранын программалары. Студенттерге материалдык абалы жана ошондой эле академиялык жетишкендиктери менен чыгармачыл таланттарына карата каржылык колдоо көрсөтүлөт. Бүгүнкү күндө БАУнун студенттеринин 70 пайызы жарым жартылай же толук каржылык колдоо алып окуп келишет. Борбор Азиядагы Америкалык университетинде 1300дөй студент билим алат. Алардын 60 пайызы Кыргызстандын жарандары болсо, калган 40 пайызын дүйнөнүн ар кандай өлкөлөрүнөн келген чет элдик студенттер түзөт. Университет дүйнөнүн 24төн ашуун өлкөлөрүндө 50дөн ашуун алмашуу программаларын сунуштайт: Нью Йорктон Берлинге чейин, Сеулдан Санкт Петербургка чейин. БАУнун китепканасы 70 000 томдон ашуун китептер жана ар кандай маалыматтар базасынан: JSTOR, Кембридждик басылмалар, Оксфорддук басылмалар, Оксфорд сурап билүү адабияты, eBrary, EBSCO, LexisNexis, 2 миллиондон ашуун электрондук китептер менен каталогдорго ээ.